Ак мөөр Жантай баяны 1996-жылы жазылган дастан. Сөз башы. Өткөн доор окуясын ак куралган, жүздөгөн жылдар өттү бул арадан. Буулуккан сырлар келип ашып ташып айтылат түгөнбөгөн сырдуу баян. Бурулуп карап мен да бурулуштан, айта албай сүйүү жайын болгом арман. Махабат көнүрбөгөн улуу сезим, кең кесир болсун баян өткөн чактан. Ата эне бапестеди жүрөк кызын, сулуу кыз айтып бүтпөс дастан узун. Жүрөккө тузак салып айта турган сүйүүнүн бул баянын уксун журтум. Денеси тал чыбыктай гүл буралган кыз өзү мээрим алган күн нурунан. Бой жетип турган чакта наздуу болуп, гүл сымал жыпар чачып, көз уялткан. Улуу да карап турду ушул кызды, кичүү да сурак салды: ушул кызбы? Менменсип бекзаадалар сөз айта албай артынан узатышты бул сулууну. Алкымы ай нурундай ажарданган сулуунун атап атын баасам ылдам, ай жаркын ак жүзүн айт бул сулуунун, көргөндү бир каратып тамшандырган. Ал учур боюн түздөйт кыз суналган, күндөн, айдан кем эмес нур чыгарган. Нур жүзү жер бетине чачса жарык, ага теңдеш таппадым бу жалгандан. Капырай, кайдан келген бул сулуулук? Ким айтты сулуу деген бул улуулук? Улгайба, сулуу жүздүн сыйкыры бар, о адам, тагдыр өзү бул чоң буйрук. Адамзат сулуулуктун бийиги бар, байыркы өткөн заман баяны ал. Мөөркан ал сулуунун аты заты бизге эми ак сүйүүнү аян кылар. Ууртунан чачып күлкү жер бетине, ал аккуу сүзүп жүргөн көл четинде келишкен сулуу жүзү ай чырайлуу, нур болуп чачырады таңдан кечке. Артынан карап туруп ал сулууну апапак сүйүү салган сыр улуу бу. Улгайып бара жаткан хан Жантайдын арзуусунун тоо суусундай тоноктугу сезилет ар бир сөздөн. Айкын жүзү, дээри жан дүйнөсү, оттуу көзү, тамшанткан сулуулугу кеч күздөгү жүзүмдөй турат бышып үзүлгөнү. Кыз курак. Турамын көпкө карап көлдү улук, күн чубак мээрим төктү миң кубулуп. Урпактар угуп турчу узун жомок, айтамын калкыма сыр уруп кулдук. Улгайып барат күндө ата энем ар кайсы сөздү сүйлөйт. Үйгө келсем, бак конуп ордун тапсын деген ойдо апакем анда айткан сөздү бекем. Кулунум, угуп турчу кулак салып, өсүп калдың сен эми бой сыналып. Абийирин таза сактап, каада менен күйөөгө кыздар барат маңдай жарык. Жок, апа, азыр эрте, муну айтпасаң. Мөл булак жаштык кезди көрдүм араң. Өмүрүм таңдай болуп жаңы атканда башыма түйшүк үйүп кууратпасаң. Мөөркан, деди атам мага карап, сөз укчу көп адамдар кылат сурак. Кеп кылып өзүмө дөосүң кулак кагыш, кызыңды күйөөгө бер деп суранат. Олдай ата эне эмне демек, биргилчи өмүрдеги кайдан келет? Ириген сүттөй көңүл ренжиди, эмне үчүн кыз баланы күйөөгө берет? Сурады күлүп турган күндүн нуру. Эмне үчүн тартасың баш күндө тоору? Ай нуру төгүлгөндө түн ичинде балбылдап карап мага акыл сунду. Айтпа антип, кесир кылба, калпыс го бул сөз. Күйөөгө барчу маалың мына ушул кез. Түйшөлүп жүрө бербе ата үйүндө, буралган болдуң го кыз асыл мүнөз. Сак сактап көз салышкан ата энем толгонуп эзилгеним сезип минткен. Бой жетип кыз сыналып турган чакта сезимге нелер келбейт ченебесең. Кападар болбос экен ата энем, баркалып көңүл бөлчү бүтүн дүйнөм. Чай куюп, чебелене сыйлап келген, күйгүм түшө үй ичине кеч киргенден. Таап айтчы, тагдыр деген эмне экен? Бул дүйнө ал тагдырга башын ийген. Балапан чакта болгон улуу сезим жаныңа бүлүк салат эрте кечтен. Каалагам ошол чакта өзүм сүйгөн Болотту көөнүн салып мелмелдеген, көп учур эркелетип, бирге басып жүргөн күндөр түшөт эске тээмейкинден. Бел ашып, көп учурда көңүл шашып, сейилдеп, жылга бойлоп кубалашып, «Болот, Болот!» чакырчумун жаныма, бетимен өптүрчүмүн кайра качып. Шарактайт кыз жигиттер кыз оюнда. Болотту көрдүм анда түн койнунда. Жүрөктөр түрс түрс соксо, балкыйт дене жалбырттап күйгөн оттун кубатына. Жүрөктүн черин жазып ачкан көңүл, махабат чачса жалын, төгүлөт нур. Апыртып айтып салчу мүнөзүм жок, калайык калкым тыңша ачылсын сыр. Көөнүмдү баса албастан кээ бир учур, көпчүлүктөн каталбаган баяндуу чыр, бууракандап ашып ташып жаткан сезим, сүйүүнүн ал сырлары бул тунук ыр. Болотко берчүм белги эңсеп, кээде ал айтчу шашпай турчу келечекке. Ташкындай сезимимди улуу сүйүү, бир болсок деп тилеймин таңдан кечке. Болотко жанган кумар, жагылган от, башкага кыпындай да көңүлүм жок. Кыялым сезген апам тынчсызданып, «Кызым, – дейт, – кеп айтайын болбордок. Кыз деген кылычында кымбат нерсе, кылтылдап турган чагың билгиң келсе, буйругу кимге болот, билбейм азыр, далайлар көөнүн салды кадыр эсе. Курган жүрөк уколжуйт кандай арга, буйрук болсо баш ийем тагдырыма. Кем кылба, о Жараткан, жакшылык сун, сураарым колдоп турчу жабыкканда. Түн ичи уктай албайм, түштү бүлүк, оолугам, тура калам жүрөк күйүп. Кусалык каптап кетсе, апам айтчу: «Көөнүң ач, кызым, күндө болбой күдүк». Жалтангам тагдырымдын ошол учур, сезимим бырчаланган кыйнап утур. Жан дүйнөм жалындаса байрак болуп, махабат бак берсин дейм болуп кыдыр. Жетилип, курчуп калган ал сезимдер, ыйыктык сүйүү деген күч кезигер. Жалбырак бүчүр байлап ачкан сымал, бууракан бүлүк салат жаштык жигер. Кыялым өйдө болуп көккө сермеп, жүрөгүм күчкө толду тээ бийиктеп. Кечкурун олтура албайм бир ордумда, ошол кез эске түшүп жалын бүркөт. Арадан күндөр өттү, айлар өттү, карабай жуучу келет эрте кечти. Артымдан бүлүк салып издеп келген мыктылар сөз айта албай үнү өчтү. Маал катып барган кезим, айттырбай сөз, жуучуну салам жолго, кеп түшүнбөс. Жомоктун аркы жагын улантайын, бүтүн дүйнө уккунуң, сүйүү бул күч. Кайгырбайм өткөн чагым, тагдырым ал, тамаша тагдыр эмес ал учурлар. Жашоонун күчү сүрдүү жалын чачкан, сыр сура, айтам, журтум жуурулушар. Ууртумда күлкү жайнап күлүп турган, ал учур өтүп кеткен бул арадан. Бууракан ашып ташкан чоң махабат болгонун жер бетине жар салалы. Ойлонуп эстеп барам жаштык кезим, бүлүк салган кыз үчүн тунук сезим. Кайраттан тайып барып кээ учурда сүйүүнүн бул сырларын эстейм өзүм. Соң көл жаркырап, жарык тийип күн нурунан, суунун да көркү чыкты жылуу турган. Курдаштар сейил куруп сууга чөмсө, ал учур кызык тура алып учкан. Сезимим күлүп жайнап турган чакта чүмкүдүк соң көлдөгү жылуу сууга. Үн чыкты, арттан келди бир топ атчан, калдым буруп көңүлүм ал тарапка. Бөрктүү адам колун жаңсап шилтеди: «Издеп жүргөн бул жүрөк периштени, тилегим уктугудай таптым эми». Башка сөз айта албастан «Бастыр» деди. Байкалып турат өнөр мыкты адам. Көөнүмө түштү бүлүк, тыбырчылайм. Бейкуттук турмуш доорун сүргөн кезде бул адам кайдан келди тынчтык бузган? Бурулуп Жантай барды чоң айылга. Топурап тосуп алды эл жабыла. Мөөркан деп кыздын атын айтты деди. Сурак сал, издеп кызды тез тапкыла. Таң калып, акыл калчайым сыр угулат. Ойлонуп көпкө калдым сөздү курап. Хан Жантай каалап мени калса эгер, алдыма келсин түшүп колум сурап. Боортоктоп жатып калдым азаптана. Болотту таба албадым, издейм жана. Белеске кетти дешти жылкы айдап. Тоскоолдук болобу дейм тагдырымда. Жүрөгүм бырчаланып акты каны, кантейин сүйүү өрттөп жалындады. Бүркөлүп кабак калды каптап түтүн, уулангандан көңүлүм болду жарды. Улгайып чабыттаса өмүр көчү, хан Жантай айтты мага: өчүрбөчү. Сезимим жалбырттады, болгун жарым, асылым, келчи мага, эркелечи. Эркеп тура албадым Жантай ханга. Жүрөгүм албуттанса от жанында, бүркөлгөн кабак казга ачылар деп, жашымды арчып карайм ал тарапка. Өрөпкүп кээ бир кезде үнүм чыкпай, солуктап ыйласам да, эч ким укпай. Сезимге бүлүк салган баатыр Жантай, акылман сөздөрүңдү уктум качпай. Күбөлөр бүтүн карап турат эми, айтышсын, чындык кайдан келди деги. Келберсип турган Жантай мени карап: «Мөкүнтай, укчу», — деди, айтам нени. Капыстан сени көрдүм, салдың бүлүк. Канжарды сайгым келет жүрөк тилеп. Жаагыңдан аккан жашың салааласа, жан дүйнөм оттой ысыйт жанып күйүп. Берекем, бакыт кушум, кыйнабачы, мөлтүр жаш булак кылып ыйлабачы. Келбеттүү адам турат бет алдыңда, хан Жантай издеп жүрүп тапкан бакты. Улардын этин жеген картайбаса, жөлөгүм таппай турам башка арга. Кала албай, каалабай көңүл турса жашырып не, жүрөккө сайчы канжар бырча барча. Таптым бакыт белестен белес ашып, каныма сиңсин сүйүү черди жазып. Башымды турсаң аттап улгайды деп, жүрөгүм сууруп чыгам тарсылдатып. Урмат сый кылам сага, кейибечи, ак өргө көтөрөйүн, ак куум пери. Жүрөгүм болсоң боло мени каалап, ханша болосуң деп сөзүн берди. Барка албай тура албадым жашырып не, хан Жантай, салдың бүлүк сезимиме. Буйрукпу ушул адам, карап калдым буулугуп ыйлап турган муңдуу кезде. Мүнөзү сылык анын, көркөм дүйнө, сүңгүдү карегиме жалын бүркө. Жароокер баатыр турду бет алдымда, чачырайт от бул адамдан, өрттү күтө. Кыйналдым, сыздайм ичтен кабак чыта, кайгырдым: о жараткан, тапчы арга. Жаалы ооруп турган баатыр Жантай хандан канткенде кутуламын, болдум го ыза. Жалдырап карап туруп Жантай ханды, жабыккан ичте бугум чыга калды. О баатыр, мени ташта суранаарым ачылбайт, чогуу болсок тагдыр багы. Сөзүмө көңүл кушун салды дагы, мурутун бир жанып алып күлүп калды. Бүт дүйнө издеп кезип, издеп тапсам араң, мен сени кантип таштайм, эсиң барбы? Кагылам, перизатым, бери кара, кападар болом кээде сары санаа. Улуулук сүйүү күчү бал жыттанса, нур болуп тамгым келди сага гана. Айтылган сөздү укпады, эмне кылам? Жебенин аттым огун катпай ылдам. Кападар болбо дедим. Түн ичинде жаркылдап айдай балкып сүйө албасам, салаалап ылдый аккан көздөн жашым саргайтып кууратты го сыздап жаным. Күлмүңдөп турган күндөй мээрим төккөн хан Жантай, жашым сүртүп жандап бастың. Эңкейип көпкө карап сөздү улайт, жүзүмдөй бышкан кезин мөл перизат. Арзуудан арып ачкан жүрөк тирек, сүйүүдөн адам көөнү дил тазарат. Жүрөгүм ысып күйөт, не табалат, кечкурун ойлор келип эзип барат. Болотту кантип таштап кетем эми? Кексе хан төксө көөнүн, баш айланат. Муундарым калч калч этип дирилдештен, миң сыздап, жүрөк дирт дирт, муздайт денем. Башымдан өткөн тагдыр эстеп эми, о адам, уккун деймин жомок менен. Муң зарлуу болбо, деди ата энем. Жүрөгүм бар таяныч, үмүттөнгөн. Каарданса хан Жантайдын кол астында чыдабас бүтүн айыл элиң менен. Артымдан барды болот сөздү улай, качалы бирге, деди, чуулган кылбай. Айтканы чыгып эстен ата эненин, көңүмдөн чыкпайт сүйүү, эмне кабырай. Кечкурун кечире көр, Кудай, дедим. Кетем мен, Болот менен ырыс бергин. Эркелеп күлгүн чакта жарым болсун, Жараткан, жардам кылгын, ченебегин. Энеси сезет тура кыздын көөнүн, кылымга кетер дайнын, барар жерин. Уурданып чыга албастан түн ичинде, ал күнү уктум сөзүн ата эненин. Түн ичи Болот келди көз чачырап. «Мөөркан, – деди, – тездетсеңчи, бол батыраак. Кең дүйнө астын үстүн ыйлап жатса, кеспе менин кендиримди, барам куурап». «Болот, – дедим, – сыр чечели көмүскөдө. Кантейин, тагдыр ушул, айып көрбө. Кумар от жанар тоодой атылса да, ата энем калбасынчы чоң өкүттө». Таң сүрүп, жарык кирип, булбул сайрап, Жантай да тез шашылат сөздү кайрап. «Даяр кыл кызды» деген кабар келди. О тагдыр, чоң түйүндү ким чече алат? Өмүрбүбү Бегалиева. Уландысы «Той» деп аталат.